Ассалому алейкум, туугандар! Москва шаарында, Щелковское шоссе көчөсүндө, 100, корпус 2да, 2де, Щелковское метродо кыз келиндер керек тигүүчү цехке. 10го жакын деп атат, туугандар. Кыргызстандан дагы кайрылсаңыздар болот. Күнүнө 2000, 3000, 4000ден иштесеңиздер болот, туугандар. Мисалы үчүн, тиге тургандар мынандай көйнөктөр болот экен, мындай панамалар болот экен. Кандай заказ болсо, ошондой тигилет, туугандар. Тажрыйбалуу кыз келиндер, жумасына расчет. Эгер Кыргызстанда болсоңуздар да, кайрылсаңыздар болот. Билетиңиздерди алып берет, келип иштеп кутулсаңыздар болот, туугандар. Толугураак маалыматты, номерлерди жазып коебуз, чалыңыздар, сураңыздар. Адрести айттык, адрести дагы жазып коебуз, туугандар. Көрүңүздөр, мынакей, бош орундар турат, туугандар. Группаларга бөлүшүп, башка туугандарга дагы, тааныштарыңыздарга бөлүшүп коюңуздар. Иш издегендер келишсин, иштешсин. Азыр эшикти дагы бир көрсөтүп коебуз, кире беришти. Так, бул жак кире бериш жагы экен, туугандар. Ушундай здание. Келип байланышыңыздар өзүңүздөр, келип көрсөтүп берет. Мынакей, туугандар, бул чоң здание экен, ичинде кабинеттер аябай көп экен. Так, азыр эшикти көрсөтөбүз. Бул жак болсо керек, бул жак экен. Мына, туугандар, сырткы көрүнүшү. Жакшылап көрүп алыңыздар. Так, номерлер жазып коебуз, кабарлашыңыздар, бөлүшүңүздөр башкалар менен. Лайктан басыңыздар, орусча айтканда, жирный лайктан. Көрүшкөнгө чейин, ассалому алейкум.